мына бүгүн биз бүткүл түрк тилдүү элдердин фестивалына катышып жыйынтык көрүп отурган убагыбыз биз ушул немеге алып келип уюштуруп биздин көңүлүбүздү ачып ушундай аялдарды шайыр апалардын көңүлүбүздү ачып эл көрсөтүп жер көрсөтүп келгениңиздерге чоң рахмат анан бүгүн мына жерде көргөзмөлөрүбүздү қолын кол көрсеттік, көрсөттүк ыр бийибизди көрсөттүк ушундай қарғанда бактылуу қарылықта өмүр сүрүп бар баарымына аялдар шүгіршілік қылауыз. рахмат түрк елдері биздин бир өз бир Бір биргеликте ынтымакта достықта жүре өрейлі ушуну каалайм саламатсыздарбы биздин кыргызстанга келгениңиздерге куш келипсиздер биз мына шайыр апалар төртүнчү айлампанын шайыр апалары ушул жерге келип өзүбүздү конкурска катышып кол өнөрчүлөр кол өнөрчүлүгүбүздү көрсөтүп кыргыздын нукура кол өнөрчүлүгүнө тартуулап элге таратып жаштарыбызга үлгү болсун деп ошо ә, илгерки энелерибизди саймаларын жаштарга үлгү катарында алып келип көрсөтүп отурабыз ошо ә, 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 дагы бир жолу ошондой алыстан келип бизге ушундай эмени конкурсту уюштуруп рахмат сиздерге дайым ушундай иш чараларыбыз көп болсун биргеликте ушу улуттар аралык дүйнөлүк ушундай эмелер көп көп болсун дайым биз жети областтан келген шайыр апалар бизге чоң мүмкүнчүлүк берди ушундай фестивалдарды уюштуруп биз дагы лейлек районунан акшоола шайыр апалардын атынан келип отурабыз ушуга миң мертебе шүгүрчүлүк кылабыз ушул уюштурган топко чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз илайым баардыгыңыздардын өмүрүңүздөр узун болсун үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар заманыбыз тынч болсун саламатсыздарбы биз эмне демекчибиз жакшы мына фестивал бүткүл дүйнөлүк елдердің достугу фестивалына өткөріп. ушунча биздин шайыр апаларды кол музыканттарды баардыгын чакырып фестиваль өткөрүп бергениңиздерге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз түрк дүйнөсүнүн фестивалы болуп атат бул дагы биздин мына бекемдеген фестивал болсун рахмат Біз мына эки күнден бері ушул мамлекеттер аралығы өткөрүлүп атқан ушу ішчараға қатышу атауыз. Біз биз жалал абад обласынын айлаймағынан келдік бул иш ә, ә, чаранын жүрүшү бизге аябай жакты биринчиден биз ушул кыргыз элинин аябай бермети болгон ысык көлдө жүрөбүз экинчиден ушу уюштуруусу бардыгы талапка ылайык үчүнчүдөн ошол аябай өздөрү жашы өтсө дагы жашым өттү деп отуруп калбастан өздөрүн өзүңү өзүң бак жокту издеп тап деген дебиз менен ырдап бийлеп ошо кечээ конкурска катыштык менимче жакшы эле болду эмне демекмин ушу элдердин достугу чыңала берсин турция же болбосо түркмө турция биз үчүн бир тууган бардыгыңарга кыргызстанга жана ушул жерде уюштуруучуларга катышып отурган байбичелерге бакыт таалай жакшы маанай жаштарына жаш кошулсун аштарына аш кошулсун баштарына баш кошулуп ушинтип мына тибеттин адамдары жүз элүкке чейин жашайт экен силерге дагы ушул жүз элүктин бир биздин ушу бул жерде жетекчибиз бар музыкант ушул бизге дайым жүз элүк жашты берет да анан мен ага төрттү кошуп коем ошондой эле баарыңарга жүз элүк төрт жашты каалап кетем чоң рахмат кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу катышуучулар мамлекеттерден келген ошондой эле берметибиз болгон ысык көлдөн чоң салам маданият бул адамдарды улуттарды мамлекеттерди бириктире турган чоң тармак маданияты жок эл болбойт себеби маданият бул биздин жашообуз каада салтыбыз үрп адатыбыз бир эле бир элдин маданиятын көргөндө башка элдердин маданияты да эске келет ал бизди аябай туташтырат да бири бирибизге өзөгү бир болуп чыгат тарыхты караганда ошондой маданият бири бирине өтүп турат ошондуктан мына бүгүн бул жерде кичинекей бөбөктөрдөн карыган байбичелерге чейин келип отурушат ошондуктан булар биздин келечегибиз а байбичелер бизге жанагындай түркүк сыяктуу биз булардан көп нерсени нарктуулукту барктуулукту салттуулукту биз ушул байбичелерден алабыз анан негизинде сахнадагы өнөр ушул биздин каада салтыбыздын каада салтыбызда жатат да сахнада ушул баардыгы көргөзүлөт анан эми бир туугандар мына келип отурушат өзбекстандан кара турциядан индиядан бул баары бир бизди бириктирип тура турган иш чара иш чара ошондуктан биз буга ыраазычылык дайыма жылда өткөрүп турабыз мындан да кенен масштабка өтүш керек чоң мындан дагы күчтүү өнөрпоздор келиш керек биз ушуну каалап кетмекчибиз баарыңыздарга ийгилик эжелер бөбөктөр мынакей аябай кичинекей өнөрпоздорубуз келип отурат дүйнөнү таң калдыра турган өнөрпоздор мына бүгүн сиздердин могу конкурстардан чыгып атышат буюрса булар дүйнөнү багындырышат мен терең ишенем ушуну саламатсыздарбы урматтуу биздин көрөрмандар ушул биздин дүйнөлүк конкурска келгенибизге абдан ыраазыбыз биз деген нарын шаарынан келдик ушул окуучуларым менен келген. бүгүн көчө болду аябай жакшы деңгээлде болду деп ойлойм анан бүгүн результат күтүп атабыз жюрилерге терең ыраазычылык билдиребиз Барыңыздарға ұтқандар, қиындар утушсун баарыңарга ден соолук қалайым, ұзын өмір қалайым. айтмакчы бияка шайыр апалар дагы аябай чоң жогорку деңгээлде келіп, ушундай ырларын тартуулашты барына ыраазычылык билдиребиз сүйлөп койгла сүйлөп койгула ыраазычылык айтып койгла саламатсыздарбы мен баарыңыздарга рахмат айтам ушул фестивалды уюштурган адамдарга дагы мен ойлоп жатам абдан жакшы болду деп дагы жакшы результатты күтүп жатабыз жакшы деген бааларды алабыз деп үмүттөбүзбул фестиваль уюштурган уюштуруучуларга аябай чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз аябай жакшы фестиваль болуп өттү ысык көл жергесинде Ө... Қазақ елінен, индиядан даже туркия ушул түрк элдерин бириктирген түрк элдеринин достугун бириктирген ушул жакшы аябай жакшы шаңдуу фестиваль болду ар дайым ушундай фестивалдар өтүп турсун тез тез болуп турсун мына ушул ысык көлүбүз соолубасын мына ушул шайыр апаларыбыздын ден соолугу чың болсун шайыр апаларыбыз дайыма үнү өчпөсүн ұм... баарына чоң рахмат келгенибизге аябай ыраазыбыз ырдадык бийледик эс алдык баардыгыңыздарга чоң рахмат ушул жерде келген шайыр апаларга окуучуларга уюштуруучуларга сиздерге баардыгыңыздарга чоң рахмат абдан ыраазыбыз